Салтанаттуу күн бүгүн, саламдашып алайын. Саламат, аман эсенсиздерби, санаалаш журтум, агайын. Айлана теребел салтанат, мына эми кечебиз башталат. Илимге жаңыдан кол сунуп, бактылуу жаштарыбыз жаш канат. Ассалому алейкум, урматтуу ага эжелер, кадырлуу коноктор жана сүйүктүү студенттер! Бүгүнкү мамлекетибиздин Эне тил күнүнө карата даярдалган кечебизге кош келиңиздер. 23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 31 жыл мурун, тактап айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз СССРнин Жогорку Совет мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамын кабыл алып, Андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил деген макамды беришкен. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Кылымдардан жашап келген кылымга айтып болгус сырлары бар мунун да. Эне тилим сыймыгымсың даңктаган, баардык тилден ыйык көрөм чынында демекчи, алгачкы эле кезекти символикалар айтуу менен Абдырасулова Раиса, Бейшенбаева Гүлназик, Ниязалиева Нурайым аттуу кыздарыбызды чакырып алууга уруксат этиңиздер. 989-жылы 23-сентябрда Кыргыз СССРнин Жогорку Совети Кыргыз СССРнин мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамын кабыл алып, мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Кыргыз Республикасынын туусу 1992-жылы 3-мартта кабыл алынган. Туунун авторлору илимпоз Сабыр Иптаров, сүрөтчүлөр Бекбосун Жайчыбеков, Жусуп Матаев, архитекторлор Маматбек Сыдыков, Эдил Айдарбеков. Туубуздун түсү кызыл. Туунун негизги белгилери боз үйдүн түндүгү жана күн. Түндүк адам жашоосунун, үй бүлөнүн, ынтымактын, көчмөндүү элибиздин тарыхынын символу. Ал эми түндүктүн кайчалышкан чамгарактары үч кылдуу комуздун элесин берип, дүйнөнүн төрт тарабын туташтырып тургандай сезилет. Туубуздун экинчи белгиси нурун чачыраткан күн. Кыргыз оюмунун элесин берген 40 нур күндөн тегиз чачырап турат. 40 деген сан аркылуу кыргыздын 40 уруусунан куралган элибиздин кыргыз деген аты туюнтулат. Кыргыз Республикасынын гимни 1992-жылдын 18-декабрында кабыл алынган. Анын сөзүн кыргыз эл акыны Жалил Садыков жана Шамдамбек Кулуев, музыкасын болсо белгилүү композиторлор Калый Молдобасанов жана Насыр Давлесов жазышкан. Гимнде негизинен кыргыз элинин келечекке болгон ой тилеги, тарыхый басып өткөн жолундагы эрдиги, элдердин достугу, ынтымагы жана келечеги чагылдырылган. Конституция латын тилинен келип чыккан термин. Конституто бул орнотуу, толуктоо деп аталат. Конституция бул мамлекеттин негизги мыйзамы, жогорку юридикалык күчкө ээ болгон атайын ченемдик укуктуу акт. Биринчи конституция 1929-жылы 30-апрелде Бүткүл Кыргыз Совет съездинин аркасынан кабыл алынган. Ал эми бүгүнкү конституция 1991-жылы 31-август Кыргызстан эгемендүүлүгүн алгандан кийин дагы 2 жылдан кийин атайын комитет түзүлүп. Ошол комитет 2 жыл иштеп чыгып, Акаевдин убагында түзүлгөн. 1993-жылы 5-майда 12- сессиясы, Жогорку Кеңештин 12- сессиясында кабыл алынган. Азыркы убакытка чейин Конституция кардиналдык өзгөрүүлөрдү көрө элек. Болгону 2010-жылы эле башкаруу формасы президенттиктен парламенттик формасына алмашкан. Республикасынын герби 1994-жылы 14-январда Жогорку Кеңеште кабыл алынган. Авторлору Абдраев жана Дубанаев. Кыргыз Республикасынын гербинде ак шумкар. Ал марттыкты, энергиянын булагын. Ал эми бийик тоолор кыргызстандыктардын таза, бийик ой тилектерин, ниеттерин билгизет. Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй дудук болгон дегендей эле, Абдырасулова Раиса, Бакытбекова Шолпан, Арстанбек уулу Сталбек, Куржунбаев Бактөөлөт жана Уланбек уулу Бекулан аттуу студенттерибиздин көркөм окуусуна көңүлүңүздөрдү бурабыз. Кызмат кылып ааламга аянбайын, кылды эчке жалганга таянбайын, уулу болуп ааламдан аянт ишти уруксат бер, мен аны баяндайын. Кылым эмес, мүнөтүн кыйлагандай, кыргыз аты өчпө деп туйлагандай, эр эркегин кулакка үн жаңырат, эсиңе кел, кыргыз деп ыйлагандай. Элимдин ар намысы кыйрагандай, эч нерсени а бирок туйбагандай, жардам берчи, өлтүрбө, өлтүрбө деп жаш баладай эне тил ыйлагандай. Түпкүрүнө чындыктын чыр жатабы, түңүлбөчү, эне тил, сырдашалы. Өлтүрүүгө урпагың жол бербейт, бил, өлкө үчүн дилиң миң жашады. Унутулба, а мен сенен жанайын, убаданбек, аны кантип таанайын? Энем мени эркелеткен аруу тил, эсирейин, кантип сени чанайын? Орнотосуң элди бактың талайын, оорубачы, ооруң болсо алайын. Энем мени эркелеткен аруу тил, эсирейин, сени кантип чанайын? Көп нерсеге келип калды, бара алдым, көз жашытып ыйлаттың го, каралдым. А бирөөлөр бийик үчүн төрөлсө, а мен сени сакташ үчүн жаралдым. Жашыбачы, жашың болсо катайын, жаштык балын сени өстүрүп татайын. Тегеренген көз жашыңды көргөндө, те ааламдан түшүп келген атайын. О, кыргыздар, кылым кырын түр кылып чечесиңер, кыргын сусун кыйшайтып кечесиңер. Улуулугун тилимдин унуткандар, улагада кул болуп өчөсүңөр. Эне тил, Султанбек кызы Жанара. Айтып жаткан Уланбек уулу Бекулан. Байдылда Сарнагоев. Тоо инженер Молдобек дайым сүйлөйт орусча, «Привет» деп кол берет тааныштары жолукса. Агроном Дүйшө да же орусча так билбейт, кыштакта туулуп өссө да, кыргызча лабаз сүйлөйт. Бассаң, турсаң эрте кеч байкалардын балдарын, аталары келсе кеч, папалашат ар дайым. Орус тили жылдыз да биздин улуу заманда, бирок кыргыз кыргызча сүйлөбөсө жаман да. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Тил үйрөнүү жакшы көрмөк сүймөктөн, энем тилин жакшы көрүп үйрөткөн. Ойроту жок оңой тил бейм биздин тил. Бир жашымда ата, апа, ат, эт дегенди сүйлөткөн. Тил кадырлоо чын көңүлдөн сүймөктөн, атам тилин сүйгөндүктөн сүйлөткөн. Эрдик, өнөр, билим менен сүйлөшүп бир жүрсүн деп бир жашымда үйрөткөн. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Буга чейин айтты далай акындар, антсе дагы айта турган акын бар: кыргыз болуп төрөлгөндөр, кыргыз тилин унутууга, айтчы, кандай акың бар? Кыргыз туруп орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген, кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн, арабызда кыз уландар жок бекен? Салам менен приветтин айырмасын билбеген казактардай карагыла, казакча го ырлары, өзбектердей карагыла, өзбекче ырдады. Орусчалап бийлегин деп, орусчалап сүйлөгүн деп силерди ким кыйнады? Чет тилди да үйрөнөлү, бирок анын сүйлөй турган жери бар. Ата бабам айтып келген, ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, кыргыз тилдин башка тилден кай жеринен кеми бар? Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, группабыздын кымчы бели, эң сулуу кызы Аликулова Тахмина аттуу кызыбыздын өзүнүн калемине таандык автордук «Кыргыз тили» деп аталган чыгармасын кабыл алыңыздар. Эзелден келген бал тилим, кыргызым, күйгөн жан тилим, өзүң деп согот жүрөгүм, куттуктайм сени бүгүн, сүйгөн тилим. Ааламда жок асыл ойду билдирген кыргыз тили бүт дүйнөнү кыдырган. Сени, мени, баарыбызды чогултуп, кыргызды кыргыз кылып тааныткан. Эй, адамзат, тилиң барын унутпачы, ата бабам калтырган мурас кылып. Кел, кыргызым, өз тилиңди унутпачы, Манас атам калтырган мурас кылып. Группабыздын атынан сиздерге толкундаткан, жүрөккө от салган жалындуу учкул сөздөр. Кыргыз тили улуу Манасын сактап калды. Манас кыргыз тилин өчүрбөй улантып келди. Эне тилге кайрылып, бак талайлуу болмокмун. Эне тилден айрылып калган күнү мен жокмун. Мен кыргызмын, мен ошого мактанам. Кыргыз тилин кылымдарга сактаган. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Ата бабаң өткөн жериңди сүй, түптүү кыргыз элиңди сүй, элиң сүйлөгөн эне тилиңди сүй. Ата мекенге, элге, эне тилге кошой бакай Манас атаңдай күй. Уккан сайын көшүгөн эне тилим эгизим, сүзүп өттүм өзүнөн акыл билим деңизин. Эне тилим, карегим, сенде менин дарегим. Сен турганда мен бармын, сен турганда бар элим. Булбул гүлүн сүйөт, адам мекенин сүйөт, азамат тилин сүйөт. Эне тилим эчен кылым караткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим, өз тилим, эси жоктук иш кылат. Өзүнүн эне тилинде сүйлөбөсө сөздү ким? Кыргыз тили кылымдардын карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим, эне сүтүм, бакытым. Эне тилим, түгөнбөгөн байлыгым. Эл туруп эне тилин унуткан бар, эл безер атка конуп куруткан бар. Эненин сүтүн эмип, тилин билбей, эненин сай сөөгүн сыздаткан бар. Элинин элдигине башын ийбей, эненин тилин билбей, дилин билбей, эркүлдөп көбөйдү го каяктан түшкөн, эли үчүн, энеси үчүн жаны күйбөй. Ар адамдын көркү эне тил менен. Адам эмес эне тилин билбеген. Эне тилин ыйык тутуп кадырлап, эчен деген инсан кеткен дүйнөдөн. Эзелтиден мөлдөй тунук тил менен эне атабыз алгачкы ирет сүйлөгөн. Кылымдардан кылымдарга сырдаш тил кымбаттыгын айтчы, кимдир билбеген? Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүң көз карегиңдей сактайлы. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил, сыймыгыңды түбөлүккө барктайлы. Урматтуу коноктор, агай эжейлер жана достор, тарыхты карап, ал нерсеге эсеп салсак, бизге чейинки ата бабаларыбыз өз жерлерибизди, өз тилибизди жана каада салттарыбызды эч кимге бербей, алмаштырбай, аны дайым бийик коюп, көздүн карегиндей сактап келди жана бизге өткөрүп берди. А бизчи? Өз тилибизде тунук, жеткиликтүү сүйлөй албай, расмий тилибизди колдонуу менен жеткиребиз. Кыргыздын чыныгы каада салттары баары унутулуп, Европа тарапка агын суудай агып бара жаткандыгы айтпасак деле көрүнүп, билинип турат. Бул азыркы болуп жаткан күндөрүбүздү, кыйынчылыкты баштан өткөрүп, бизге эркиндик жаратып берген ата бабаларыбыз көрүшкөндө эмне деп жана кандай капа болушмак? Келгиле, жаштар, келгиле, достор, биз Манас атабыздын жети осуятынын негизинде бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгаруу менен билимге умтулуп, өз жерлерибизди, өз тилибизди жана каада салттарыбызды бизден кийинки өсүп келе жаткан жаш жеткинчек муундарга татыктуу өткөрүп берели. Ушундай чакан болсо да жылуу сөздөр менен бүгүнкү 23-сентябрь, эне тилибиздин күнүнө карата даярдалган кечебизди жыйынтыктап отурабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн баарыңыздарга. Чоң чоң рахмат, терең таазим этебиз. Гүлдөй бер күндө зор мекен, агарып аткан таң менен, майданда, улуу сыйнакта ширелген элибиз кан менен. Туу көтөрүп, кыргыз элим баратат алга шаң менен. Кыргызстан, Кыргызстан, сендей жер табылбайт. Жүрөгүбүз, тилегибиз Ала Тоо менен жалындайт. Жүрөгүбүз, тилегибиз Ала Тоо менен жалындайт. Турагың ыйык, кең мекен, эркиндик алдың эңсеген. Ынтымак, достук ширелип, күч кубат берет элге тең. Барабыз алга тайманбай, эр Манас салган жол менен. Кыргызстан, Кыргызстан, сендей жер табылбайт. Жүрөгүбүз, тилегибиз Ала Тоо менен жалындайт.